Таңкы саат 4:17. Чачырап айнектери терезенин. Денеси титиреди бейкапар уктап жаткан Жерененин. Кары, жаш, аял, эркек, бай, кедей, баары чогуу таң алдында капилет мерт болушту кыйраган темир бетон чаң алдында. Чымын жан чыр деп чыгып токтоду, соккон жүрөк канчалаган өлкөнүн бели сынып боздоду кызыл байрак канжалаган. Кудай ай, мөлтүрөгөн каректер топуракка аралашты, периште коргой албай бейкүнөө бөбөктөрдү кара басты. Адамдар баш калкалап жашаган турак жайды көрүстөнгө айлантып, бир заматта зилзала сайран курду жер үстүндө. Ажалдын азуусунда чайналып айтоор көпкө Анадолу ааламды селт эткизди атанын колундагы бала колу. Сыздатып түрк дүйнөсүн, чынында Түркиянын жабыркашы кайышты кыргыз, казак, азери, өзбек, түркмөн кабыргасы. Сыртта кар ызгаар ыйлап, боз туман, кара булут уюп турат. Көк бөрү көөдөнүмдө көк түрктүн атын айтып улуп турат.